Кыргызстан халкы ашыкча салмактан жапа чеге баштады. Кыргызстанда чоң кишилердин ашыкча салмагы масштабтуу көйгөйгө айланганын улуттук статистика комитети билдирди. Комитет 2018 жылы 18 жаштан 49 жашка чейинки курактагыларга анализ жүргүзүп, 39.4% эркек, 32.6% аял ашыкча салмак күткөнүн аныктаган. Тилекке каршы быйылкы жылы ашыкча салмактуулардын саны өсүптүр. Муну дарыгерлер туура тамактануу эрежелери бузулгандыгынан улам көбөйүп жаткандыгын белгилешүүдө. Дүйнөлүк окумуштуулар 1993 жана 2010 жылдагы өлүм жигиттердин статистикасын анализдеп чыгып, 20 жыл ичинде адам өлүмүнүн башкы себеби ашыкча салмак күтүү болгонун аныктаган. Жер жүзүндө ачкачылыктан өлгөндөргө караганда, ашыкча салмактан өлгөндөр көп экенин илимпостор иликтеп чыгып, ашыкча салмактын айынан жыл ичинде 3 миллион киши өлсө, ачкачылыктан 1 миллион киши көз жумганын тастыкташкан. Биз эң алды элдин саламаттыгына көңүл бөлүшүбүз керек. Кыргызстанда жашоо оор дегендер ушундан деле жыйынтык чыгарса болот. Ресторандарда той өткөрөйүн десең орун жок. Орточо эсеп менен алып караганда калкынын санын 35% ашыкча салмактуу болгон. Анан калса көчөдө жалаң жиптер жайнаган өлкөдө жашоо оор болобу? Логикалык жактан ой жүгүртүп көрбөйлүбү туугандар? Булак мантыш.